Кутман таңыңыздар менен, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн мен сиздерге көрсөтө турган көнүгүү баардык денеге тиешелүү, баардыгына пайдасын тийгизет. Эң алгач туура терең дем алуудан баштайбыз. Мурун менен демди алып, ооз менен чыгарабыз. Дагы. Акыркысы. Эки колду мүрөгө коебуз жана сол тарапка тартылабыз. Бир, эки, үч, төрт. Оң жакка: бир, эки, үч, төрт. Кайталайбыз: бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. Эми болсо буттарды дагы терең ачабыз. Эми бир колду гана белге коебуз, экинчи кол менен бул тарапка ийилебиз. Бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. Кайталайбыз: бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. Кийинки көнүгүү биздин тизелерибизге. Бир, ичине айландырабыз, эки, үч, төрт. Сыртка: бир, эки, үч, төрт. Эми болсо бир колубузду өйдө көтөрөбүз, аркага алабыз. Экинчиси менен, сол оң колубуз менен сол бутубуздун башына жетебиз. Тизелер бүгүлбөш керек. Бир, эки, үч, төрт. Тескерисин жасайбыз: бир, эки, үч, төрт. Кайталайбыз: бир, эки, үч, төрт. Тизелерди бүкпөйбүз. Бир, эки, үч, төрт. Мындан кийинки көнүгүүбүз: колду өйдө көтөрөбүз, бириктиребиз жана аркага чоюлабыз. Бир, ушул абалда төрткө чейин санап турабыз: бир, эки, үч, төрт. Кайра астыга: бир, эки, үч, төрт. Кайталайбыз: бир, эки, үч, төрт. Астыга: бир, эки, үч, төрт. Астыга кылып жатканда тизелер бүгүлбөш керек. Бүгүнкү берүүдө биз сиздер менен баардык денеге пайдалуу боло турган көнүгүүлөрдү аткардык. Ушуну менен биздин көнүгүүлөр аягына келип жетти.